Этикаф үч бөлүккө бөлүнөт. Биринчиси важип этикаф, экинчиси суннат муаккада этикаф, үчүнчүсү мустахаб этикаф. Важип этикаф деп бул назыр этикафты айтат. Эгерде кандайдыр бир адам назыр кыла турган болсо, мен Аллах үчүн бир канча күн, мисалга, эмне кылам, этикафка отурамын деп, бул кишинин мойнуга этикафка отуруу эмне болот? Важип болот. Экинчиси суннат муаккада этикаф. Суннат муаккада дегени бул бекемделген сүннөт, важипке жакын сүннөттөрдөн. Бул Рамазан айынын акыркы 10 күндүгүндөгү этикаф. Үчүнчүсү мустахаб этикаф дегени андан сырткары этикафтарды айтат. Мисалга, мына бизде жамааттар келип, мечиттерде дааватка келген ага инилерибиз эмне кылышат? Этикаф ниети менен мечитте түнөшөт. Булар мустахаб этикафтар болот. Эми ушул этикаф суннат муаккада, Рамазан айындагы акыркы 10 күндүгүндөгү этикаф, бул суннат кифаябы же суннат айынбы? Башкача айтканда, кээ бир адамдар аткарса, калганынын мойнунан түшөбү же болбосо ар бир адамга сүннөтпү? Бул жерде аалымдарыбыз эмне дейт? Бул суннат кифая болуп эсептелет. Мисалы үчүн, ошол жамаатыбыздын бир бөлүгү аткара турган болсо, калганыбыздын мойнунан мунун сүннөттүгү эмне болот? Түшөт дейт. Жана жаназа намазы сыяктуу да. Жаназа намазында дагы фарзи кифая да, бир бөлүк адамдар барып жаназа намазын окуса, калганыбыздын мойнунан эмне болот? Түшөт. Эгерде баардыгыбыз этикафка отурбай турган болсок, анда баардыгыбыз эмне болобуз? Сүннөттү таштаган болуп эсептелебиз. Эми кайра эле талаш бар. Бир шаардын элине суннат кифая болобу же болбосо ар бир мечиттин жамаатына суннат кифаябы деп. Кээ бир аалымдардын көз карашы боюнча, бир шаар же бир айылдын элине суннат кифая дейт. Ушул бир айылдын элинен бир канча киши барып туруп этикафка отура турган болсо, калганынын мойнунан түшөт деген көз карашты айтса, башка аалымдарыбыз айтат, ар бир мечиттин жамааты үчүн суннат кифая болот. Ошол мечиттин жамаатынан келип бир канча киши эгер этикафка отурган болсо, калганынын мойнунан эмне болот дейт? Түшөт деген пикирди айтышат.